Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган койлорду көрсөтүп беребиз. Манас аэропорту ачасуудабыз. Бишкек шаарынын Манас аэропортун билесиздер. Канча, алты баш, э? Алты баш чоң койлор бар, гигант койлор. Линиясы миллион линия экен. Мына, койлорду көрдүңүздөрбү? Алты баш козулар сүттөн бөлүнгөн. Ары бери айдап көрсөтөбүз. Ким чоң кой издеп аткан болсо, мына чыгарылышты көрүңүздөр. Мына ушул койлор сатылат, туугандар. Жаштары 4 тиш, 6 тиш арасында, бирөө 8 тиш. 4 тиш, 6 тиш, анан 8 тиш экен жаштар, а? Чоң кызыл. Ушул 8 тиш болду. Биринчи турган чоң кызыл кой 8 тиш экен. Мына, бир четтен жакшылап караңыздар, э. Чындыгында койлор өтө чоң экен. Анан мындан кийин эки козулуу кой көрсөтөбүз. Биринчи мына козулар, сүттөн бөлүнгөн койлорду бир көрүп коюңуздар. Бойлору эң кичинеси 89да, факат 90, 91, 92. 90 төгөрөгүндө койлор экен да, в основном, э. Баасы круг 50 миңден, тамдамайга жогору. Бааларын уктуңуздар, э, туугандар, э. Круг баа койду. Жаштарын уктуңуздар, бойлорун айтты. Бул жака келип көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар, онлайн соода дегендей. Ну, эми алты баш кой сиздерге бүт баары эле көрүнүп турат окшойт. Куйруктарыны, денелерини, кулак баштарын бир жакшылап көрүп коюңуздар. Полный козулар бөлүнгөн, э, сүттөн, э. Койлор семиз экен. Күзгө балким азыр качышы мүмкүн. Болбосо күздө кочкор алып коесуздорбу дегендей. Мына, койлордун бирөөсүн туттук азыр. Бойлорун өлчөп көрсөтөбүз. Турчун. Кызыл койлордон бирөөсүн мына чамалап көрүп коюңуздар. Мына кой жаңы видеодо көрдүңүздөр окшойт, э. Ушуга карап калгандардын боюн чамалап көрүңүздөр. Чапай койлор экен. Үркүй берет экен, э. Мына, 1-2 сантиметр плюс же минус болушу мүмкүн. Талтайып туруп калды. Башын көтөрдүң, жактып алды. 91 экен да. Көрдүңбү? Кулагына көрсөтүп коелу. Мына. 90 төгөрөгүндө кой. Мына кулагы бүтүн экен, э. Башын көтөрүп. Бул кулагы кандай? Буягында эни бар экен. Учу жок экен да. Неге бир колун баспаган? Кулагы 19 экен. Көрсөтүп коелу. Тишини. Жаңы 8 тиш деген ушул беле? Ушу 8 тиш болду. Көрдүңүз? Тиштери бирок жаш жаш эле тиштер экен. Жаш бойлор бул, жаңы 8 тиш болду. Козулуу эки кой. 4 тиш койлор. Биринчи козуларыбы? Биринчи козуларыбы мыналар? Биринчи козулары. Экөө тең ургачы, э? Так, мына. Энелер жаңы 4 тиш болду. Энелер 4 тиш, биринчи туут койлор экен. Козулар ургачы. Мына, койлорду көрдүңүздөр. Эне бала. Бааларын канчада коесуз булардыкыны? Баалар круговой 100 миң, кеми бар. Төртөөбү, э? Төртөөбү 100 миң, кеми бар. Мына, ургачы козуларыны көрүп атасыздар. Козулуу койлор. Козулуу кой алам. Козулары дагы ургач экен десеңиздер, мына көрүңүздөр. Баягы ургачын алган жакшы да, баары бир тезирээк көбөйөт. Козу ургач болсо да, сиздерге плюс кийинкиге. Мына, көрүңүздөр, круговой 100 миң, мындайча айтканда эне бала 50 миңден коюлду. Дагы өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Булар Манас аэропорт тарапта, дачасында турат. Качтың эдеге бир айда. Мына койлор.